Дүйшөмбү – дүйнө бүткөн күн. Бул күнү тилек кылган адам максатына жетет. Шейшемби – жуунбайт дешет, Умай энени жоктоп, эркектерге жолобойт. Шаршемби – улуу жана периштелүү күн. Эрте туруп, жуунуп таранып, жакшы тилек кылуу керек. Ар тараптан жакшылык, оомат келүүчү күн. Бейшемби – маркумдарга куран окула турган күн. Куран окулат, кир жуулбайт, дос тааныш билишке адамга жаман сөз айтпайт, ынтымак сактайт. Бул күнү маркумдар жүрөт дешет. Жума – эртең менен туруп, эки регет намаз окуп, эркектер мүмкүнчүлүк болсо намаз жумага барып, жакшы үмүт тилек кылуу жана ар бир адамга таза жүрүү керек. Ийшемби – доңуз да түгүн таштабайт дешет. Демек, тырмак алып баш жуубайт. Иштин башы ийшембиде. Бул күнү соода саттык жакшы болот. Жекшемби – түшкө чейин жуунбайт. Базар күнү арбактар келип, адамдарды жамандыктан, оорудан тазалайт. Ар бир адам таза жүрүү абзел.